Сейтек борборуна майыптыгы бар адамдар үчүн алгачкы жолу пандус орнотулду. Буга чейин мындай шарт жок болчу. Кызматкерлер ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерди жыгач коюп, же кол менен көтөрүп киргизүүгө мажбур болушчу. Сейтек борборунун имараты 1975 жылдан бери иштеп жатат. 2025 жылда 50 жашка толобуз. Ошондон бери тарых боюнча биринчи жолу пандус коюлуп жатат. Сейтек борбору бир күндө 5-6 жолу кайрымдуулук концерттерди өткөзгөн үчүн бизге пандус биринчиден керектүү нерсе болчу. Майыптуу бар инсандарга, адамдарга азыр иш-чара өткөзгөндө аябай жеңилчиликтер болуп, бизге чоң ыраазычылыгын билдирип жатышат. Ушундай эле пандус Гапар Айтиев атындагы көркөм өнөр музейине да орнотулду. Анын ыңгайлуулугун Аскар Турдугулов текшерип көрдү. Айтымында майыптуулугу барларга шарт түзүлүп жатканы кубандырган. Майыптыгы бар адамдарга ошондой шарттар түзүлгөнү биз абдан кубанычтабыз. Анткени деген театр болобу же кинотеатр болобу, ар кандай бир иш-чарага барганда майыптыгы бар адамдар кирбей калып атышат, же болсо ошол иш-чарага катыша албай калып атышат. Ошол себептен биз абдан бүгүн сүйүнүп атабыз. Пандустар салынганда алар для галочки мурун салып койчу да, жөн эле чыга албайт. Мисалы үчүн коляска менен такыр чыга албайсың. Азыр ушул жаңы пандустар салынып аткан, алар абдан сонун сделаны по стандарту, удобный, полноценный, кадимкидей эле өзүң чыга алгандай пандус экен да. Жаңы пандустар заманбап стандарттарга жооп берет. Металдары даттан коргоочу праймер менен сырдалган. Коопсуздук үчүн кармагыштар бар. Пандустун бурчтарынын 8 градусту түзүшү колдонууга жеңил жана ыңгайлуу болуп саналат. Көрдүңөрбү? Мына азыр бизде биякта иш-чара болуп атат да, биз биякта мына инвалид колясочный келди да. Ошону биз биякта иш-чара жүргүзөт десе, сиздер ушинтип турасыңар. Эки мекемеде тең пандустан сырткары мүмкүнчүлүгү чектелгендерге унаа токтотуучу жол белгилери орнотулду. Алардын ордуна токтотулган машиналар эвакуацияланды. Бишкек шаарынын мэри ички иштер башкы башкармалыгына жол белгилерин текшерүү үчүн рейдтерди үзгүлтүксүз жүргүзүүнү тапшырды. Знак когда останавливают? Я не видела. Я говорю вам, я была не в курсе. Раньше этого знака не было. Стоит. Еще раз задаю вопрос. Какого вы меня не слышите? Я вас слышу, я вас не Вы, вот гаишник, вот, инспектор стоит, да? Это нарушение? Знак стоял? Бүгүнкү күндө бул 4-үнчү объект. Бары коомдук жайларды тандаганбыз. Мына бул музей, Сейтек, филармония ушунда болгон жайларды ушунда шарт түзүү максатында. Анан бул иш улантылат. Биз азыр негизин деп айтсам болот, түздүк. Биз ошонун баарын технологиясын, размерлерин баарын ар бир хос субъектке, ар бир биздин жана курулуш болуп аткан объекттерлерге биз ушуну ыкмаларды сунуштап, талап катары коюп туруп, ушундайларды курууга биз мындай жолду ачабыз, анан жана шарттардагы белгилеп кетебиз да. Өлкө боюнча 200 миңден ашуун майыптыгы бар адам жашайт. Алардын 37 миңге жакыны 18 жашка чыга элек балдар. Айсана Бакытбекова, Меримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек. Идет. Все туда, мимо сетки проходит, и она будет, гололеда не будет. А еще дети иногда в горку превращаются.